Ветеринардык палата — өзүн өзү башкаруу принцибинде иштеген жана жеке ветеринардык практиканы жөнгө салуучу коммерциялык эмес уюм. Өлкөнүн ветеринардык системасынын курамында ветеринардык палатанын болуусу — дүйнөлүк ветеринардык коомчулуктун талабы. Учурда ветеринарлардын бирдиктүү реестринде 2569 адис учеттук каттоодон өттү. Ишмердүүлүк жүргүзөм деген жеке ветеринар сөзсүз түрдө палатадан каттоодон өтүүгө милдеттүү. Ветеринардын кесиптик билим деңгээлин баалоо эки ыкма менен жүргүзүлөт. Ветеринардык адис жыл бою өз кесиби боюнча эмгектенип, тийиштүү балл чогултса, автоматтык түрдө катталат. Ал эми ветеринардык врач балдык системага катышпоону чечсе же 2 жылдан ашуун убакыт иштебесе, баалоонун компьютердик түрү сунушталат. Ветеринардык палатаны түзүү менен эмнеге жетишебиз? Бюджеттик ресурстук чыгымдар үнөмдөлөт, жеке ветеринардык тармакты башкаруунун жаңы системасы түзүлөт, кызмат көрсөтүү рыногунда атаандаштык жаралат, ветеринардык кызматтын сапаты өсөт. Эң башкысы, улуттук ветеринария тутумунун эл аралык шайкештигине жол ачылат.